Ошоң ачуусу келген Манаска, артынан келип Алмамбет бастырып калды жанаша. Байкаганга тамаша, кашында бар 40 бөрү, кан кылайык жөөкөрүң. Аманатжанга карызым бар, өң арстаным, сизге арызым бар. У султаным, уксаң дартымды, сурасаң баатыр арзымды, ошоң ойлонгон сөзүм уш эле, оңунан келген иш эле. Сарамжалга карк толгон сагылайык киши эле, Олуя кандын кызы эле, оймоктуудан уз эле. Ошо караган кызы Канекей ордосуна барсак деп, мунун оң батасын алсак деп, ушинтип жолго салсак деп, Алмамбет айтып салганы, айтканын угуп эр Манас арсаңдап күлүп калганы, сырын билген сырттаны, Алмандан кеңеш чыкканы, айтканын баатыр укканы, ар качандан бир качан айтпасам, сырын билбейт деп, эң ачууланган баатыры, күлкүсү чыгып акыры, каалгадай кашка тиш, ошо калайыктан башка тиш кашкайып чыгып алыптыр, каткырыгын салыптыр. Катарында 40 баатыр, катын жандуган кур деп, бу кара күчкө күлгөн ант кур деп, ошо күбүрлөшүп калыптыр, күңкү болуп алыптыр. Ошондон андай болсо, баатыр деп, барып тийип өтөлүк, жеңиңизге акыр деп, Канекей бет алып, кууган жолго салыптыр. Катарында 40 баатыр, кадимкидей бир баатыр, ошондо кадимкидей бир катар агайбатын айтып калыптыр. Келе бери, баатыр деп, тартышалык акыр деп, анжияндан алдырган, сагаса гүлүн салдырган, тарса кумар кандырган, кара мурчтап буулаган, калемпир менен суулаган, тарткан адамды уулаган, шалдыркандуу чакчаны колдорунан алышып, алаканга салышып, насыбайын тартышып, аңгемесин айтышып, шыбырлашып сүйлөшүп, шыңкылдашып күлүшүп, 40 баатыр жолго салганы. Ошо капкасың алтын коргонгу, ошо Каныкейдин урдугу, алар жакын барганы. Ошондо бара турсун көй баатыр, Манасы бар кашында, 40 улугу келатыр. Эң аларды кое салыңыз, акылга дыйкан Каныштын алдагандай сөзү бар, эми кабарын угуп алыңыз. Келбей кантип кетер деп, келбесең иши бекер деп, айлына кабар салыптыр. Ак жоолуктуу зайыптан арбын жыйып алыптыр. Сөзү жатык ширинден, акылың артык билинген, кызыл мүнсөк кымча бел, кыпылдаган тасма бел, кынай бууган бек белин, Каныкейдин 40 келин, атилез көйнөк шоодурап, айнектей көзү жоодурап, жыпар күңкүп жез бурап, эң астын тосуп алыптыр. Баштап жеңген Каныкей баатырга беттеп калыптыр. Ай, тамагын кылайтып, ак булчуңун булайтып, алиги келген апаңыз арстан эрге мулайтып, жанында жооз жасоо жолборсуң, о жарашкан жалпы жолдошуң. Ти сапарга гана чыксаң, о жол болсун, Жараткан эгем колдосун, кылган ишиң күч болсун, самаган душман түз болсун. Сапарга барган сайгашкан аз болгондо санаты, сайганаты 100 болсун, салынган эгиш болсун, заман акыры журтуна аң айтылгандай иш болсун. Атка минип 10 күнү, аттаныпсың чоң күнү, сапар кылып чоң күнү, тараза мыйзам 10 күнү, алтын айчык кызыл туу, асманда таң аштапсыз, аскердин арбын баштапсыз, жетим уул, тул катын, жергеңди каран таштапсыз. Эң аксактар сүйүнөш таянга, аскериң жүрдү каяка, казаттан болсун жолуңуз, катында болсо угалы, кабырга кабарын айтып коюңуз, ошо каякка жүрдөй жоколуңуз. Ошондо баатырың жооп бергенче, балам бастан дегенче, карчыгадай камынып, кайыптан акыл табылып, эр Алмамбетке айтат, эжеңеке деп айтат: каспандын кара тоосунда, капкалуу ээжин оозунда, чоң табылгы жайлаган, о чоң кара байлаган, жоо дегенде шайланган, Алтымыш жайсан иниси, Алөкө кандын кенжеси, Калдайдын уулу Капырга, кан көңтөрө баатырга, тагдырга жоктур даба деп, талап кылдык ага деп, учураша бурулдук. Тети Каныкей жеңе, сага деп кылабы жардамы бизге деп, кызматка келдик сизге деп. Алмамбет айтып салганы, айтып оозун жыйганча, 40 батырдын барысы кыргыл баштап, карысы кыргын тийген немедей кыйрап түшүп калганы. 40 кенизек жүгүрүп, 40 бөдөнүң алганы. Ошондон алтын чынжыру жез түркүк аса байлап, кой көлүк арасынан албайып, ак куладан калдайып, баатыр түшүп калыптыр. Каныкей жеңең алыптыр элден мурун ат байлап, шамдагайы болжосуз, шапа шупа батпайлап, эл алдында жүгүрүп, эликтейин түйүлүп, эшик тартты баатырга. Ошондо баатыр баштап киргени, эң артынан 40 эл жүргөнү, андан кийин 40 баатыр атуулдашып киргени. Жекен дос жерден алдырып, Баян дос мамык салдырып, алтын дүгүрүсү койдуруп, ак боз бээ сойдуруп, ашап алып кетсин деп, нарын тартып койдуруп азырлаган апаңар. Ошо кирген 40 баатыр кымыз ичип кызышып, сөөктөрүн ысышып, арак ичип алкынып, эң арак шарап мисалдаш, албан түрдүү сонун аш адамга татса болгонбас. Кымызга бою кызышып, чекеден терин сызышып, эң акыркы кепти ташташып, ошондон аңгемени башташып, баланчаны сойдум деп, баланча жоонун өлтүрүп, башын кесип койдум деп, баланчаның алдым деп, балан жерде мен де бир баатырлык кылып салдым деп, дууга кирип алыптыр. Басылбаган бир үлкөн чууга кирип калыптыр. Кайсы бири кеп айтып, кеп калп айтасың деп айтып, ошо качан болсо душмандан качып жүргөн жериңде көрүчүң эле көзүм деп, бастанча жоону сая албай, коркоктун бири сен элең, бакатай жакшы чаба албай, чоркоктун бири сен элең, капыя сөздүң айта албас торпоктун бири сен элең. Аңгемеге салышып, каткырыгы баш жарып, каты күлүп калышып, эң ыксызынан кай бири ызалантип алышып, ырсаңдап күлүп калышып, катарлашып 40 баатыр кандыктан ороонуп алыптыр. Алаңгыча Каныкей эми арага келип калыптыр. Ошондо нуска сөз угуп баштады, сөз айтуудан шашпады. Эң Алмамбетке бет алып, асталык менен кеп салып, аяшым тыңда деп салып, бул отурган 40 чоро, чоро деген чоркок сөз, 40 чоро эмес, 40 жоро, кырааныңа жолдоштур, кылымды билген данасы. Азыркы турган 40 баатыр ак сарай үйгө жук баатыр. Ошондо кээби суук жеңеңе келип жүргөн дагы бар, келбей жүргөн 40 баатыр бүгүн келген чагы бар. Басташып душман жеңбеген барса келбес жер деген, уругу кытай, улуу журт, көптүгүн көрсөң кара курт, кылым кытай эл деген. Ошо кыяматка жеткенче кылайып душман жеңбеген кыйын жогу бет алып, кырандар чыкты кең аттанып. Алыстан болду сапарың, ажалдан болор капарың. Каржан үчүн киерге кажыбай жогу тиерге, жогу болсо табайын жолдошуң сайып сайын, бир бирден сарпай кийит жабайын. Конор болсоң аныңды айт, түштөнөр болсоң жайыңды айт, капыл эткей калбайын, ошо коногуң ашың камдайын. Эң ал сөздүң айтып, Каныкей эң Алмамбеттен сурады. Андан Алмамбет кеп айтат, аяшым тыңда деп айтат. Калк туткасы кан болот, каза туулуу жол болот. Кан кайрылып конгон соң канткенде жылдыз оң болот. Бизди конгун дебе деп, конбосок болор жеңе деп, талап кире жатса талаага, калктан калып бөлүнсөк, калгандай болуп көрүнүп, калап алуу кара балага. Бу сөздүң айтып салганы, бурала басып Каныкей эшикке чыгып барганы, даярдап койгон эшикте так 30-40 балбаны. Барган бойдон Каныкей ошо жанчыкка колун салганы, сап салгалууңу сан ачкыч, ошо бар алтындан сары ачкыч, санабай бирин алганы, казынанын ачтырып. Балбоңдарды шаштырып алып чыкты бир куржун. Атан эмес, пил куржун, ыраңы жашыл көк куржун, аз болгондо атандык эмес, лөк куржун. Көтөргөнү көп балбан, көргөн адам таң калган. Алып келгин балбаны, ортого коюп салганы. Ортого коюп кеп айтат: «Ой, аяшым», — деп айтат. Сары алтында бедери жок, бу куржундун ичинде нелери бар да, нелери жок? Бейжин ысык жер деген, ысыгы маза бербеген. Аптап турса жетер деп, ал кубаты кетер деп, ал өңдөнгөн жумушун аңдабай койсом бекер деп. Гедик койдун тармал жүн таза жерге жыктырып, тасмалдатып кырктырып, 900 кемпир чогултуп, тырмалкаң алып тыттырып, келинге кесе бастырып, кызга кыял тиктирип, 9 ай башта кылдатып, уздан узга сындатып, сайса найза тешкисиз, чапса кылыч кешкисиз, баары алтындан чоктоолу, баалары калпактын каймал төөгө токтоолу, 40 чорого 40 калпак, ысыктуу күндө кийип бак, ишенбей жогого тийип бак. Жай кийерге калпагың, жалпы баарын камдадым, ошондо даяр кылып эң алгамын. Чоң куржундун түбүнө чогуусу менен салгамын. Кыштын күнү турса, кыргыз кытай уруса, урушуп жүрүп кокустан, жулушуп жүрүп окустан, кулагы түшсө кул жуюп, муруну түшсө мул жуюп, жаман атты болом деп, жайланып кайдан оңом деп, кыш кийерге тумагын кылып коюп тургамын. Ичи суусар иштетип, тышын буулум тыштатып, үч тала кылып быштырып, жаактыгын түшүрүп, туулганын сыртынан тумчуланып кийсин деп, алкымына бүчүсүн айкаштыра түйсүн деп, басыры куру салынса башынан түшпөй жүрсүн деп, 40 чорого 40 тумак, кызматым болсун аңа турмак. Баары да берген чоктолу, ошо баалары карандын каймал төөгө токтолу. Бежиниме бекем жер деген, кытайды кылым эл деген. 2 жыл, бир жыл жатышса, эртели кечтиң урушуп, мылтыкташып урушуп, жылбай жатып атышса, намысын кытай бербесе, азаматтан да бирделсе, ак кийимдин кирдесе, көңүлү чөгөт болор деп, көп сөкөт бизге коер деп, эр башына кылганым 12 көйнөк, оңдан бал, ак жүштө көйнөк осуп дамбал, казатка кийсең кулдан бал, ошоң оңдоп гана камдап жүргөнмүн. Ой, оромолго түйгөнмүн, оюңа обол алгамын, чоң куржундун түбүнө мунун чогуусу менен салгамын. Эң акыретке бет алып аттанган болсо дүйнөдөн, кемегедей бир жерди кемире чаап коер деп, кызыл ала боюнча кийимин чечпей коер деп, кез келсе өлүмү башына кепин тону болур деп, кылып койгон мунун баары кызматымдын угуп ал. Ошондо токтоп туруп, ой, кебимдик кыркыңа кылдым 40 чокут, узун чору барсыңар, узун үлгү салгамын, нускаңды мурун алгамын, кыска чору барсыңар, кыска ченеп алгамын, кыз күлгүгө салгамын, ченеп алып барыңды, кыргыл баштап карыңды, малдап ачып баарды, кыдырттым кыйла шаарды, анжы менен манжыдан, кара шаар камбылдан, чын кумулдан бир мыскылы миңгилде, ошо кыйбатпа кырмызы кыдыртып жүрүп алдырып, эң ошо кылабыма толгон соң, кырмызы жыйып болгон соң, кыргыздан чыккан миңинен, кылымдын ашып биринен, ногойдун таңдап мининен, ойроттон озгон биринен, 60 келин 40 кызга алты кабат курдатып, 41 күндө шырдатып, жакпаганын сөктүрүп, табак табак болотко албарт жеге аралаш арасына төктүрүп, кайганда караңга болоттун кылган шибеги, 10-15тен сындырган, кийгендин көнүн тындырган, жогу ылайык кылдырган, ушундай ишке жорогон, арасынын баарына арыттап окту сологон, айкөлүңдүн казына арбыныраак корогон, ичи тышы 8 тон, жака жеңи тегиз тон, ичи кадек, тышы бөз, тышы торгун атилес, ошо жакасың алтын, жеңи жез, калыңдыгы жарым кез. Эң аны кийип турсаңыз, айгайлаган душманга аралап боюн урсаңыз, акыры сенин өзүңө ажалы жеткен катылар айбалта менен бир салса, ошоң 60 мылтык атылар, эң ажалгаң өзү чатылар, жоболуңду 40 баатыр тонтолашар окус деп. Ошого болор кокус деп жасатып салган заты бар, жакасынын ичинде жабыштырган каты бар. Болжолунан билерсиз, молдоңор окуп кийерсиз. Ошо Кытайга барсаң сапарга, кызматым ушуң айтарга. Ошондо 40 батырга 40 жалбар, ошо кылып гана койгон ишим бар, кызматка койгон ишим бар. Кытайга салсаң чырың бар, кылайтып айтсам сырым бар. 40 чорогоң ылайык кыйбат бошумум бар. Кербендерден кеп угуп, ошондо көргөндөрдөн көп угуп, даңдын баштын текеси, териси калың деп угуп, даңдын тоонун тоо теке, териси калың бир эли, сырты кары зор теке. Абукени баш кылып, 60 берген каттырып, көзгө атуучу баш кылып, андистерге аттырып, куркатканда терисин, күндүн жүзүн чалдырбай, ак сандыкка каттырып, эң ашаткысын меңгедей 6 ай жалай эринбей, жез челекке жаткырып, алма кабык алдырып, 6 ай малба салдырып, анжыяндын шагыл сарт, ошондо боекчусун алдырып, катын бычып, кыз тигип, оймоктуудан ус тигип, перизада аруке 90 кызга баш болуп, 9 ай бүтүн от иштеген, келиштирип барсын, ошондо буулум менен иштеген. Ошондо бак электи кайыган, байкаган менен токтолбой адамдын көзү тайган, каттоо менен бүктөгөн. Марал башы көчкөндө башка көңүл көлүк тарта албай, нарбурага жүктөгөн. Жымбурата тиктирип, жылан боор бүктүрүп, тиштегени билинбей, бүктөгөнү билинбей, найза тийсе тешер деп, болот эгеп ширетип, ии чала калат деп, 65 балбанды алым салып ийлетип, боегун жеңем бийлетип, сынамакка баарына сыр бараң алсам ук өтпөй, табылгы жазсам чок өтпөй, мактанчалык болбосун, ошо баарын кылган каркы бар. Жеке башы бир шымдын жети тайлык баркы бар. Бежин деген о жер деген ысыгы маза бербеген, көргөндүн көзү жайнаган, кумга койгон кумганы ошо куркурап чыгып кайнаган. Эң аш токтолсо, кашык суусу калбаган. Жер ысыгың өтөр деп, кылбай койсом бекер деп, аягынан азган соң, канга ылайык 40 батыр кайраты бойдон кетер деп, ошондо кербендерден кеп угуп, көргөндөрдөн көп угуп, багалаңдын булгары баасы кыйын деп угуп, алтын берип аябай, мал көзүнө карабай, ошондо багылаңдын алдырып, бапырларга салдырып, алым сокту баш кылып, 100 өтүкчү алдырып, апырык менен сапырык, шири менен жары деп, не болгон үйдүн баары деп, о көсөлдөр көзүн салат деп, баатырын көрсөң ал ишти көңүлүнөн алат деп, мейманкана бес сарай, бекемдиги бир далай, сыр ордого жетирип, сыр алдырбай бүтүрүп, алтындатып чордотуп, айнегин күмүш орнотуп, такасынан кыюусун тасмал менен куратып, таманынын баарына ошондо сары алтын салып буратып, кудай бетин көрсөтмүн, тетиги коңгуроолу көк жөкө, ок кеспеген бек жеке, таканын ичин ойдурган, таманды калың койдурган, кош жылаажын салдырган, кийсе кыба кандырган, 40 чороо, 40 өтүк кылып салган мунум бар. Менин о кызматымды угуңар, ошондо жай кээриң бир бөлөк, барча адам байпак жооролу, ак кедек чолгоң ороолу. Кыш кийериң бир бөлөк, түлкү байпак жооролу, дүрө чолгу ороолу. Ылайыктап алгамын, чоң куржундун түбүнө чогусу менен салгамын. Бежинди бекем жердеген, кытайды кылым элдеген, ак азатка барган ушундан капыр менен мусулман маңдай тескей турузса, мылтык атып, жатартып, былчылдашып урузса, жебенин огу кыркырап, жетип тийсе зыркырап, тийген жери быркырап, кан төгүлү шыркырап, эң андай кыйын о жайларда арынан о белди байларга. Ошоң аяк жагын карасаң, табарсыкты чаптаган, жогорку жагы жүрөктүн айбалкасын каптаган, жаркыраган карк алтын, жигин бенде таппаган карк алтындын өзү бар, көкар таштан көзү бар, кыркыңа кемер курум бар. Менин кызматым билсең, мунум бар. Ошондо жайлап кыштап жатышса, 2 жылга, бир жылга, ошондо баатырлар эрикпестен атышса, ок дарысы күбүлсө, ойрон жандан түңүлсө, кастарлуу элеге каныкей. Муну кантип гана куру койсун деп, куржунга колун салар деп, кокус кылбай мен койсом, колу уялып калар деп. 84 жана чоодары бар, жүдөгөн жерде 40 баатыр, 100дөн огуң дагы бар, оттук бычак белбоосу те милтеге чейин баары бар. Ошондо кармашканга каргаша калса, капыр жармаша, эч жүрөккө саларга эки мүйүздүү тинте бар, эр башына соктурган 50 кулач милте бар. Айтып болду канекей, алеги турган 40 баатыр, асыртан аста кеп айтар, айтканың какшык деп айтар, капыр кишиң өзү деп, огонбой бара жатканга какшык айткан сөзү деп. Арамзалар аны ойлоп, акылмандар иш болжоп, канекейге айтып рахмат, ошо кандарын кылып рахат, мында катар токтоп турушту. Ошондон ага улам Манаске ойлоп, канекей катындын, бул астаган капырдын ушу сөзү чын болсо, ургачыдан тың болсо, атананаң о дебеске, артылта камчы салбаска, артынан огүң албаска, ак келтенин огурсун, мени көк милтенин чогурсун, каңкоруңа касам кылганы, катындын көңү тынганы. Ошондо не турдуңар, баатыр, жөнөңүздөр деди акыр. Ошондо жарлыгын огоң алыптыр, жаадай учуп тазбай эшик тартып калыптыр. 40 баатырдын баарысы кыргыл баштап карысы, тышка чыгып караса, 40 чорогу, 40 бөдө кыйладан бери бактырган, соорусуна барынын о жолборс өртөк жаттырган, дилде жүгөн каттырган, курандын эрт окутуп, кундуз көрпө тарттырган, мамык жастык арттырып, мас байыл түштөнү тарттырып, ыкчырылтып ыргытып, ыксыздатып ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, ооздугун чайнатып, оттой көзүн жайнатып, о кол канжыга башына бирден дуул байлатып, билериги бар алтын, билезиги сары алтын, сары алтынга саптаган, пил терисин каптаган, чымын тийсе чыңк эткен, чыбык тийсең кадимки мылтык аткан немедей, кулак түнүп зыңк эткен, курбусуң алтын көк доол, о кол канжыга көмкөрүп, алтын тусут күрөккө аркасына бөктөрүп, боронду күнү суу өтпөс, жаанды күнү суу өтпөс, чегирчик алтын чымчык көз, чымбадана торгой көз, торгой көзү жыбырап, тоок көзү шыбырап, машанын мурду батпаган, чиркейдин мурду өтпөгөн, айга салып караса, ошондон алакан жазып көрүнбөс, ак күрөккө торгой көз, жакасың алтын о жапмалуу, топчусу көкөр такмалуу, ошо канжыгадан өткөрүп, каспудандын баарына бирден сот бөктөрүп, өзүнүн атын боштотуп, жолдошуна коштотуп койгон экен баарысын, көй будандын баарысын энекен коёндой кылып окшотуп. Ошондо 40 чоронун артынан кызмат минтип артылган баатыр жөнөп калганда, жерди басып аягы жети кадам салганда, токтой тургун, баатыр деп, тозулган кийимиң акыр деп, катар кийимиң эски деп. Ошондо кара торпок кескилдеп, эски кийимин талатып, эгесине зар айтып, басып үйдөн чыгарда, садабасын чаптырып, жеңдин ишиң ушундай, жети бала башына бирден жамбы муштумдай, ээси бар дүйнө деп, колтугуна катышып, көдөктүн ишин көрүп ал, көчөдөгү бакалга жети сегиз жаңгакка бир жамбыны сатышып, көчөгө салып атышып, жетим менен жесирди теминтип жергесине келтирди. Баштап чыгып баатырды кол көтөрүп, акыры көпчүлүк көзүн жаштады, көсөмдөр сөзүн баштады: канымдын астын кылба деп, капырдын үстүн кылба деп. Ошондо карып мискин тиленди: дубабызды сыйла деп, бегимдин астын кылба деп, бейзайда үстүн кылба деп, бечара карып тилендик, дубабызды сыйла деп. Бежин шаар оңойбу, бек козголгон оңорбу, барса келбес жер деген, беттешип пенде жеңбеген, аттанганың алыс жол, 30 түмөн орчуң кол, 10 киши чең көрүнбөс, жараткан өзүңө жардам бол, ошо сапарга чыккан 10 000 солу. Ал сөзүң айтып буркурап, адамдын баары чуркурап, койдой чуулдап калышты, ак сары башыл чалышып. Адамдын баарын алышып, кылымга түшүп түлкүсү, кудай бетин көрсөтпө. Ошондо кылымга түшүп түлөгү, кыргызга түшүп мүлөгү, карап көздү көрдү канкорун, калктын баары муңайган жайын көрүп эр Манас, жардам тилеп кудайдан, көздүн жашын имерип, үстүнө минди кулаттын, үзөңгү бутун жиберип, бир кудайга зар айтып, бил баштаган нар айтып, канкор атка мингени саламат уулу. Ошондо заңк дедирип уруп, ошондо доолуң кана кагып ийгениң, кылымдын көзү жаш болуп, кыраның Манасы баш болуп, дарбазанын тышына жаңы чыктың ушунда, кырмызы жоолук колунда, 40 баатырдын соңунда күрөкө тондой жылп этип, күкүктөйүнө зыңк этип, аяш бери токто деп, каныкей бастың шыңк этип. Каныкейден өтө албай, кайрылбай, таштап кете албай, кала Алмамбет айланды.